Бишкекте Рамазан чатыры аталышында кайрымдуулук акция башталды. Анын ачылышына дүйнөгө белгилүү түрк аспозчусу Бурак Өздемир келди. Аны Умма кайрымдуулук фонду чакырган. Бул долбоор ыйык Рамазан айында муктаж болгондорго жардам берүү максатын көздөйт. Бурак Өздемир залга кирери менен ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген балдар менен учурашып, алар менен сүйлөшүп, сүрөткө түштү. Баарыңыздарды суранабыз, дастархандан орун алыңыздар. Урматтуу Бурак Өздемир негизинен ар дайым жылмайып тамак жасаган аспозчу катары белгилүү. Ал көптөгөн мамлекеттерде кайрымдуулук иш-чараларын колдоп, жардам берип келет. Өзүнүн бир катар өлкөлөрдө ресторан тармактары бар. Бурак Өздемир иш-чарага апасы менен келген. Анда Кыргызстандын муфтийи Абдулазиз Кары Закиров, Маданият министринин орун басары Эсенгул Уулу Чыңгыз, Жогорку Кеңештен, Эмгек жана социалдык өнүгүү министрлигинен жана ишкерлер чөйрөсүнөн өкүлдөр сүйлөшүп, ыраазычылыктарын айтышты жана ошондой эле белектер берилди. Тогуз жылдан бери уюштурулуп келе жаткан Рамазан чатыры кайрымдуулук долбоору Ош жана Бишкек шаарларында өтөт. Анын конокторунун саны 50 миңден ашкан. Рамазан айындагы ооз ачыруу дасторконуна аз камсыз болгон үй бүлөлөр, балдар үйүнүн тарбиялануучулары, жетимдер, кары картаңдар, ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар чакырылат. Ал эми бул жолу Палестинанын сектор Газасынан да өкүлдөр келишкен. Бул иш-чаранын максаты 9 жылдан бери Рамазан айында биз ушундай кайрымдуулук ооз ачууларды тартуулайбыз. Бул уникалдуу проект. Анткени 30 күн бою муктаж үй бүлөлөрдү, мүмкүнчүлүк чектелген балдарды, жалгыз боо энелерди жана ушундай адамдарды чакырып, аларга майрамдык сезим тартуулап, жардам берип, маанайын көтөрүп, жана Рамазан деген эмне деп көрсөтүп жатабыз да. Анткени Рамазан айында биз көбүрөөк муктаждарга көңүл бурушубуз керек. Үлгү болсун деп, мына көрүп аткандай бүгүн көбүнчө биздин конокторубуз бул интернаттан келген балдар, жетим балдар, бул жалгыз боо энелер, бул инвалидный коляскада отурган балдар. Анан ушул биздин максат Рамазан айында жакшы дасторкондорду биз муктаж адамдарга жайышыбыз керек да, көбүрөөк аларга жардам беришибиз керек. Ошо өлкө катары ушундай социалдык проект 9 жылдан бери кылып жатабыз. Иш-чарада Бурак Өздемир жергиликтүү аспозчулар менен биргеликте майрамдык тамак жасап, кубаныч тартуулады. Каныбек Темиров, Евразия бүгүн.